Жаман нерсеси, бирөөнү шылдыңдадың, ушактадың, ошол нерсе башыңа келмей өлбөйсүң да. Бирөөнө, мисалы, тигиге караганда менин балам нормальный дейсиң. Жок, субханалла, андай болбойт да. Сенин балаң точно ошондой болбойм, эми аны көрмөйүн өлбөйсүң. Тигинин баласы энесин сөгөт экен деп шылдыңдап же болбосо ушактадың адамдарга. Эми балаң сени эки жолу сөкмөйүн, сен өлбөйсүң. Тигиге караганда, ой, мен үй бүлөнү жакшы карайм, мен момундай болуп жүрөм, биздин үй бүлө ынтымактуу дедиң, башканы тыңсынып. Ошол нерсе үйүңө келип туруп, сен, субхана, кыйналмайын, ошондо күйөөң бирөө менен жүрүп кетмейин, сен өлбөйсүң да. Ошон үчүн кыргызда сөз бар да: «Тилден жаңылган турбайт». Кээ бирлерибиз бар, тилден жаңылган турбайт деген нерсени унутпаңыздар. Аял кишилерге бул эң актуалдуу нерсе. Анткени алсыздыгыбыздан, мен дайыма айтам да, аял кишилер эмне үчүн көбүрөөк мындай бир мындай информация менен бири бирине бөлүшөт? Ушакчы деп айткым келбей атат да. Мындай информация менен бөлүшөсүңөр да, бири бириңер мененчи, мындай поделиться кыласыңар. Ошо поделиться кылганыңарда, субханалла, эмне экен, ошол нерсенин баардыгы теңчи жазаардын алдында ошол нерсе башыңа келип калыш коркунучу болуп туруп, токтоп кала турган болсоң, ошондон кутулган болосуң. Аял киши калп айтпайт, каңырыш угат. Билесиңер, ушуну мындай бир нерсени туура эмес угуп алышы мүмкүн, ошол нерсени билбестен айтып коюшу мүмкүн. Мына ушул нерсенин баардыгы тең башка келет экен.